Фуркат тарапта мына ушул пресстер сатылып атат. Эки бетте, жолдун эки бети. Бүгүн бизге бул ценаларды мына Абдулазбек агабыз түшүндүрүп берет. Ассалому алейкум. Пресстер канчадан болду, адака? Пресс бул объезд спортсмен аралаш. Эки спортсмен аралаш, а? 270. 280. 280ден болуп атат. Жөн чөп. Күгөчкө болсо жөнүрөөк кылып беребиз. Бул да 270ден. 270ден мына кийинкиси, а? Бул кайсыл жактакы? Сомдон скидкасы менен. 250, мына арзаныраак экен. Пресс кошуп берем деп атат. Кошумчасы мененби? Көтөрүп башкача керек болот. Шуну бир сире айланып тартып коеюнбу? Ак чөп, ак чөп. Ак чөп экен. Тоонун чөбү экен. Дың дың. Пресстер жакшы экен. Мына ушул жерде да катар турат баары. Ашу скидкасы менен кылып берет экен. Кийинкиси. 280. 280. 280ден. 280. 250ден. 250. Эки Бул- квартал 250ден беребиз. Бул деле чөппү мыналар деле ошондо? Табигый чөп. Ошол. Талаанын чөптөрү экен. Натуралдуу. Наркы самандар канчадан болуп калды? Ал саман 250ден. Саман 250ден. 240тан берем деп турат. Мына түгөтүшкө 240тан. Мына ушундай ценалары. Симпа пресс бул. Симпа пресс. Пресс эмес. Көлөмү, объему чоң. Бул талааныкыбы же сугарылганбы? Жок, тала. Талааныкы, а? Кайракы. Байракы, ондо жакшы экен, өтө жакшы. Арпа саман. Мынакей. 200 канчадан аласыз, братан? 280ден деп атасызбы? Пресс кайсыл жактыкы? Биде Биде аралаш чөп. чөп. Эң высший вид чөптүн алдыңкы чөбү ушул. Болушу канчадан бересиз? 270ден. 270ден. Мынакей, таза экен. А кийинкиси. А бул тала чөп. Табигый. Тала чөп, табигый. 280ден болсо берем деп эси отурат ал жерде клиент. Клиенттер мына ал жакта экен. Фура КамАЗдар. 280, а? А бул тараптагылар, а? Түрдүү түрдүү чөп бар. Жакшы. Мына адрес ушул Оштун круговой Фуркат айлампасынан өйдө карап жылганда, мына Алай тарапка кеткенде, мына ушул эки бетте, жолдун бул жак, оң жак, сол жагында. Эки бетте. Мына келип алсаңыздар болот. Күндүгө иш күнү экен, мына ушул пресстер катар турат. Быйыл суук болгонуна байланыштуу, кар дагы көп жаагандан малжанга чөптөр мына ушундай баада сатылып атат, алсаңыздар болот. Наркы жактагылар көргөзүп келели. Мына дагы бир пресс беде экен, азыр сурап көрөбүз эгасынан. Дың-дыңдайбы же бошурактайбы? Ассаламу алейкум. Канчада атасыз? Пресс канчада атасыз? 330 болушубу? Чөбүңүздү эле тартам, чөбүңүздү. Жок. Канча кылып бересиз болушу? 330. Каяктыкы бул? Куршаптыкыбы? Таза экен бедеси мына. Куршаптыкы экен. Мына ушундай келип атат. Мына ал жакта фуралар да келип атат экен. Булар Бишкектен келип атат мына. Катар ушу жыйылып. Азыр фуралардыкын да сураганга аракет кылабыз. Бул эгасы каякта экен? Азыр. Ассаламу алейкум, чөп кимден экен? Канчадан болуп атат? Мына наржак акча, аркасы беде. Аркасы беде экен. Бедеңиз канчадан? 270ден берип. 270. Кайсыл жактыкы? Бишкектен келгенби? Наркы ак чөбүңүз канчадан анда? 280. 280. Ушул жолдун бойлорунда ушундай болгон ценаларда 280ден экен ак чөп. Эки бет. Ал жакта уже кетип атат чөптөр. Келип алсаңыздар болот. Мына ушундай адрес ушул жерде. Кээ биркилердин эгасы жок экен. Ушул дагы наркы өйдөңкүнүн ценасында эле экен бирдей. Мына ушул Бишкектен келгендер фура менен алып келиптир.